kavurgası sıngan, beş kavurgası sıngan, bette başta sövüktür sıngan skulavay kosti, перелом скуловой кости. Анан ошо келгенде ооруп ала түшкөн. Азыр буйруса акыбалы дурус. Кабылан Ташматов 9 күн мурда Талас районунан жол кырсыгына кабылган. Бир топ жылдан бери Бишкекке катаган айдоочу жол кырсыгынын себебин кароосуз жүргөн малдын кесепетинен болду дейт. 25 октябрь күнү таңга маал Көк Кашат айылынан жылкыны сүзүп токтогон. Бактыга жараша унаадагы жүргүнчүлөрдүн баары аман калып, айдоочу оор жаракат менен ооруканага түшкөн. Кырсыктан кабыргалары сынып, учурда дем алуусу кыйын экендигин билдирет. Калдыман жылкы чыгып качканга кайрылганга жетсе албай, калдыман жүгүрүп чыкты. Ошону коюп ДТП-га кабылдым да. Шилдери ошо. Малын кармаса, кара киргенден кийин өстүрүп байлап, ошонун аркасына чыккансы деген атыптарды атабыз. Сырындарым ушу да, кеч киргенден кийин байлап койсо ошо элдер. Негизи облустук оорукананын жаракат бөлүмүнө акыркы күндөрү жол кырсыгына кабылып түшкөндөр көп болууда. Апта сайын жок дегенде 5-6 жаран ооруканага кайрылат. Жол кырсыгынан азыр биздин бөлүмгө түшкөн бейтаптар саны жылдан жылга көбөйүүдө. Бунун бир себеби ушу жол эрежелерин сактабагандыктан болуп атат. Кээде кээ бир учурларда көп массовый поступление болуп атат больной. 4'ten 5'ten oru avalda beytaptarda alıp bilet. Alardın köy uçurda biz kedi jardan beri albay alganda uçurdular bol. Oşunduktan azırkı mo kış mezgiline de baylanıştı jol kırsıktar köyüydü. Eñ negizgisiyle şu ayda uçurlardın jol ejerin saktabandıktan. Ал эми облус аймагында жыл башынан бери 143 жол кырсыгы катталса, анын басымдуусу малдардын катышуусунда болгон. Мындан тышкары жаш өспүрүмдөр катышкан жол кырсыктары дагы басымдуу орунда. Быйыл Талас облусу боюнча 143 жол кырсыгы катталды. 42 адам каза болду. 261 адам ар кандай жаракаттарды алды. Бул кырсыктардын бирден бир себеби акыркы учурда мал ээлеринин малды кароосуз калтырып койгонуна байланыштуу ушундай Талас районунда жол кырсыгы көп катталды. Бишкекке каттаган автоунаа айдоочулар, такси менен алектенген айдоочуларыбыз болсо, барып эч качан эс албастан кайра кайрылып жолго чыгышып атат да. Ушул туура эмес деп ойлойм да. Себеп дегенде адам өмүрү баарынан кымбат. Бир адам 7-8 адамды салып иш менен алектенгенден кийин ал адамдардын өмүрү баа жетсиз биз үчүн. Айта кетсек, быйылкы жылдагы жол кырсыгынан 42 адамдын өмүрү кыйылган. Андыктан ар бир айдоочу рулга отурганда жол эрежесин сактап, ылдамдыкты азайтып айдоо керек. Ар бир айдоочу адам өмүрү үчүн жоопкерчиликтүү экендигин эстеринен чыгарбашы зарыл. Кайнар Ормонов, Асхат Бейшембиев, Иният Эргешова, ЛТР Талас облусу.